Ассалам алейкум, Асылбек байке, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Орозоңуз кабыл болсун. Рахмат, рахмат. Биз ушу бүгүнкү чогулуп атканыбыздын себеби сиздин ушу көк бөрүгө кошкон салымыңызды, кыргыздын улуттук оюну көк бөрүгө кошкон салымыңызды эске алып, Аргымак Чүй жааматы, ушу биз достор чогулуп, сизге бир жакшы бир аргымак кийгизели дегендин үстүндө турабыз. Ой, саламат, рахмат. Жакшы, мына. Рахмат. Келиңиз, бисмилла. Ак калпагыңыз башыңыздан түшпөсүн, ар дайым кыргызга кызмат кылып. Ой, силер күтүүсүз бир аябай чоң сый кылып эстеп атасыңарбы? Келиңиз өзүңүз. Ой, чын эле ушул магабы? Сизге. Жок. Кут болсун, аргымак кут болсун. Күнүңүз кут болсун. Мына, бул Кандай? жигит, бул эр токумдун ээси ушул жигит өзү. Ушул эмгизсин, ооба, Нурмат, өзүң эмгиз. Келиңиз, келиңиз. Эми ой, ата, толкунданып карбайбы? Атаң кырай, жаштык кез кайда? Эми мындай белек, чындыгын айтканда, 30 жылдан бери мен эми ушу улуттук оюндарда жүрөм, 30 жылдан бери мындай белек болгон эмес, мойнума алайын. Чындыгында биринчи жолу мен силерден күтүүсүз ушундай бир белек алып атам. Болгондо дагы мына ушундай аргымакты тартуулап турганыңар, ак калпакты кийгизип турганыңар, мен эмне дээримди да билбей калып атам. Рахмат, пейилиңерге рахмат. Ушул улуттук оюнда жүргөндү эске алып, баалап койгонуңарга рахмат. Мен аман болгула, ден соолукта болгула. Бул эми силердин мага болгон дагы бир ишеничиңер, ушул улуттук оюнда дагы бир элге, ушул эл журтка бир көпүрө болуп, ушул оюндар менен элдин ортосунда дагы бир аманчылыкта, жакшылыктар эле болуп турсун дейин. Чүй, Аргымак, Каныбек, Саламат, Алмаз, баарыңарга чоң ыраазычылык билдирем. Мен күткөн эмесмин, чындыгын айтканда, мындай. Күнүңүз кут болсун анда. Мындай нерсе, билбейм, баягы көпчүлүк жерлерден сөз менен жылкы тартуулашкан, сөз менен аргымак мингизишкен, бирок мака өмүрүмдө биринчи жолу силер мингизип атасыңар, чындап. Кут болсун күнүңүз.